Биз менен Алай командасынын капитаны Айбек Караев. Айбек, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшы, шүгүр. Буйруса, бир алдыңарда бир чоң ашуу калды окшойт. Эми ушунча турнирде, чоң турнирде финалист болгонубузга деле сүйүнүп отурабыз. Кудайга шүгүр кылып. Кааласа эми бир оюн калды. Буйруса ошого эртерээк оюндан кийин эртерээк баса бергенибиздин себеби деле ошол болду. Аттарды эртерээк жакшы карайлы депчи. Жай карайлы. Ошол болду. Бул турнирге келишибиз негизи бир аз орчундуу немелер болду. Балдар жагынан, аттар жагынан, каражат жагынан. Эми билесиз го, бул эми Кудайга шүгүр баягы биздин агаларыбыз, айылдаштарыбыз аябай жакшы көмөк көрсөтүп, балдарыбызды, аттарыбызды тактап бардыгын жакшы карап беришти да. Ошону биз туура пайдаланайлы деген максатта балдарды ынтымакка келтирип, жакшы аттарды таптап, колдон келишинче жакшы суутуп, мына Калыбек байке көрдүңүз, аттарыбызды жакшы карап берип атат. Анан чыгып аткан учурда дагы бир ат тандаш кыйын болуп калды да, бир аны бир буну депчи. Жанагы оюндан кийин дагы биздин бир атыбыз өлүп калбады. Ошол да аябай защитада жакшы карачу. Ошого защитада аттарды бир аз таппай калдык да. Азыр бирок жакшы, Кудайга шүгүр. Аттарды жайгардыңар жаңы эле. Аттарды жайгарды, кыйсалды 1-2-3 саат, анан азыр эле жаңы эле өткө койдук. Буюрса аттарыбыз жакшы. Травмасы жок, балдарыбыз да жакшы, Кудайга шүгүр. Ушул эми бул турнир негизи өтө чоң турнир болду. Өзүңүз көрүп атасыз, азыр аттар, балдар, тажрыйбалуу оюнчулар аябай көп. Бардык командада ойнойт. Илгери билесизби, мурда жүргөндө бир командада 4-5 ат эле ойночу да, жакшы аттарда. Азыр 12 ат бирдей да. Көрүп атасыз, бүгүнкү финалист полуфиналда ойнолгон команданын аттары өтө мыкты аттар, балдары да, аттары дагы. Ошого дайын болуп, биз да колдон келишинче аракет кылдык. Эми эртеңкиге дагы буйруганы көрөбүз, жакшы аракет кылабыз. Анан эми буйрук кимге жылмайса, ошол да кааласа бардыгы эле жеңебиз деп келет эми. Бардыгы эле кандай немеге түшпөсүн, жеңебиз деп келет. Биз дагы колдон келишинче балдар менен, эң негизгиси балдарды ынтымакка алып келиш да. Команданын ичинде делечи. Капитан дейт, бир жумушу көп. Балдар, аттар, Кудайга шүгүр биздин балдар бардыгы бир сөздөн, бир ооздон угушат, жакшы ошол жагы. Ынтымакчылыктын эле белгиси деп ойлойм болчу. Баракелде. Кудайга шүгүр ушул жакшы дуа кылып, калганын аракет кылып, өзүбүз чыкканда деле ошо биз бирөөгө жамандык кылбагыла. Ар бир балабыз бирөөнүн баласы. Биздин жамандыгыбыз аларга тийбесин, биз жамандыгыбыз. Алардын жамандыгы бизге тийбесин, оюнубуз жакшы өтсүн деп дуа кылабыз, Кудай кааласа. Баракелде. Айбек, ушул көкпет дагы жаңылык болду, бир жандан көрбөйлүбү? Жада калса, акыркы машыгууңарда мен барганда дагы жок болчу да бул атчы. Ооба. Ошондо бир аз бул оюнга канча күн калганда келди, анан кантип келип калды командага? Биз оюнга чыгабыз дегенде бир күн калганда эле келди. Мен минген деле жокмун, тренировкада көргөн деле жокмун. Бир ат бар эле, ошого ишенип турдук, ал чөтө жана тренировкада көрдүңүз го, жарабай калды. Ошондон анан издеп баштадык да, башка. Ошо менен анан бул Азамат деген, Адилет деген бир бала бар эле, ошол мен мамиле кылып жүрчү, ошо менен сурап, сүйлөшүп алып келдик. Бул ат көлдөн келген ат, Ооба, көлдөн келген ат, Көкбет деген. Айбек, баягы оюндун жыйынтыгынан байкап атабыз. Өзүң деле байкадың. Аттын өтө салымы чоң болду. Ооба. Мыкты аттар менен тирешип атпайбы? Ооба. Буга чейин өзүң негизи мына хотя бы видеодон болсо да көргөнсүң бул атты? Жок. Оюнун көргөн эмесмин, бирок мындай анан мен бизге келгенден кийин көрүп баштадым. Кандай ат экен, кайсыл жагына көп жатат, кандай чуркайбы, отурабы, эми бардыгын изилдедим да. Кандай кылсам болот? Эми тренировкасы жок эле атты минип келиш кыйын да. Мен биринчи, экинчи оюндарда жакшы көнө албадым, эмикисине көнүп калдым. Бир аз аягы мен өзүм же
жакшы чабылбай калсамбы, уже көндүм да, бүгүн жакшы буюрса. Эми баягы ар бир атка отуруп, өзү аттын дагы бир немесин табыш керек экен да. Тилин. Анан кайсыл учурда, кайсыл жерде кандай кээсин, кандай жатат. Кыйын. Ошол үчүн Кудайга шүгүр, бирок атыбыз дагы Калыбек байке жакшы карап берип атат. Бара-бара сыр ачылып атат. Ооба. Сыр ачылып, Кудайга шүгүр, жакшы ат экен. Мындай өтө эле жеңил эмес, токтоо, спокойно ат экен да, мындай. Шок эмес, айтканды угат. Эмне берсең жейт ошол. Жакшы экен. Айбек, буйрса, эртең дем алыш. Ооба. Бүрсү күнү финал. Бүрсү күнү финал, Кудай буйрса. Анда бир кайрылуу көрөрмандарга, ватандаштарга. Көрөрмандарга эми чынын айтсам, терең ыраазычылык, бизди колдогондор, ат бергендер, аябай көп болду да. Аларды сүйүнүп, алардын ушул сүйүнүчүн актайлы, колдогон актайлы деген жаман жоопкерчилик чоң болот экен да. Ошон үчүн Кудайга шүгүр, ошо көрөрмандарга чоң рахмат, Алла разы болсун. Анан ушул эми эртеңки командага, Акшумкар командасы дагы өтө мындай тажрыйбалуу, жакшы балдар да. Биз таанып жүргөн, катташып жүргөн жакшы балдар. Алар менен биз эми оюн учурунда эле мындай соперник болуп мындай ойнобосок, а так сыртында биз достошуп эле жакшы катташып жүрөбүз, Кудайга шүгүр. Эми бул жерде ким жакшы мээнет кылса, Алла Тааланын буйругу бизге жазганбы, аларга жазганбы, ошону көрөбүз. Бирок колдон келишинче биз дагы аракет кылабыз. Аракет кылып, ошол буйрукту көрөбүз иншалла эртеңчи. Анан аракет бизден, бериш Алладан. Баракалла. Айбек, анда командаңарга, ошо колдоп жүргөн жамаатыңарга, баарыңарга ийгилик. Чоң рахмат сизге дагы. 12 мүчөлүңөр аман эсен болуп, ата энеңердин алдына жаркырап кирип баргыла буйрса. Рахмат чоң сизге дагы. Баракалла.